Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, туугандар! Электро скутер сурагандарга сонун маалымат болсун, туугандар. Акция жарыялайбыз, достор. Акция болуп атат. Бааларыны 5000, 8000 сомдон түшүрүп койдук, туугандар. Баарыга эң арзанынан баштайбыз. Азыр мен иним каны Азиз актасын, ука. Ассаламу алейкум, кандайсың? Ден соолук? Өзүңөр? Мени видеомго сен чыкпай, баасын айтпай, мен баягы подписчиктер жазаттың, туурасын айтайын сага. Ке, нормальный ценалар менен айтабыз, полный айтабыз буюрса. Нормальный ценалар менен койгун ке шуну. Достор, силерден лайк, комментария и элдерге, группаларга жөнөтүп коюң ушул видеону. 7 аймакка жеткирип беребиз, иншалла. Буюрса. Ооба, доставкасын сүйлөшөбүз, жеткиребиз. Сүйлөшөбүз. Жеткиребиз. Так, анда башынан баштай бер, Азиз, кандай болуп атат? Могу моделибиз бул Дельфин. Дельфин. Неге Дельфин? Чыгарчы мындай кичине. Бренди. А, Дельфин деген өзү компания бул. Үчүн аккумулятор могу ичинде болот. Муну көтөрүп эле лифт менен үйгө, высокоэтажка болсо деле алып кирип кетсе болот. А, Бишкекке сонун экен да. Бишкек шаарынын ичинде вообще бомба болуп атат Ба, азыр. мектеп, университет, Вообще сонун. жетип алдың, кайра үйгө келдиң. Азыр платный баягы самокаттар кереги жок болуп калат. Ооба, бул кадимкидей Ит жүрсө. кадимкидей велосипед тебип кете бересиң. Ооба, заряд түгөнүп калса, тебип кетсе деле боло берет. Мунун баасы 35 000 сом болчу. 35 сом. Азыр 25 000 сом. Болор баасы 25 000 сом. 25 000 сом кылып бердик. 25 000 сом. Машалла. Даниярдан дегендерге ушинтип скидка кылып атабыз. Велосипедтерибиз биз кичине расчет албай калыппыз. А, бул велосипедпи? Ооба, аккумулятор калбай калыптыр. И Без аккумулятора мы их 28 000 сомдон беребиз. 28 000 сомдон. 28 Аккумулятору канча болуп калат, иним? Аккумулятору примерно 20 000 сом болуп калат. 20 000 сом. Ооба, биз өзүбүз 48ге барып калат. 60 000 сом сатканбыз. А, машалла. Аккумулятор барбы силерде? Заказ кылса болот? 4 аз буюрса келип калат. А, заказ кылса болот, а? Ооба. Жакшынакай. Алып Так. келсе болот. Кеттик, иним. Бул модель өзү деле катуу кете турган. А, бул мынандай жакшынакай болсун деген. Байк экен да, мисалда баягы топогу. Нары бери талаада жүргөнгө жакшы бул. А, баллондору да, достор, Баллондору көрдүңүз. деле вообще сонун. Вау, машалла. Канча сом болуп атат булар, иним? Буларыбыз 100 000 сом болчу. 100 000 сом болчу. Ооба. Муну азыр скидкасы менен 85 000 сом берем дейт. 85 000 сом, Ооба. достор, мындай Достор. танк минем дегендерге мына танк экен. Достор, могу моделибиз эң хит болгон модель. Азыр бул моделибиз өзү негизи 23 000 сом болчу. Азыр биз буну акция менен 18 000 сомдон беребиз. Мына силерге пирожки экен да бул, а? Пирожок, горячий пирожок. 18 миңден. Ооба. Студенттерге, мектеп балдарга, Бүт баары. бүт барга кете берет. Баягы Уже калбай калып атат булчу. жумушка барып Горячий пирожок муну алып кеттик элдер. Буну баягы жумушка барып келем дегендерге аябай жакшы экен да. Вообще сонун. Ой, машалла. Канча жүрөт бул, иним? Примерно 25 километр жүрөт. 25 километр бир зарядда. Достор, 25 километр жүрөт экен бир зарядда. Так, эми танктарга очередь келди. Бул баягы курьерский окшойт. Неге дегенде, Үйгө иним. деле. А. Мынаны көрдүм да, баягы сиденьясынын артында, достор. Мынаны мындай кылат экенсиңер. Таш. Буякка мындай кылат экенсиңер, буякка мындай кылсаңар, мына силерге курьерский. Туурабы? Шеге сумканы коюп кете берет экенсиңер. Вообще сонун вариант. Жаман көп мактап койдум, азыр баасын эшиткенде сөкпөгүлө, достор. Баасы аябай арзан. Ке, иним, айт. Уксаңар, реально шок болот. Булар өзү негизи 56 000, 57 000 сатылган модель. Азыркы баасы 48 000. 48 000 сом. 48 000 сом. Акция боюнча, Акция достор, боюнча. 48 миңден алат экенсиңер ушундай. 48 000 сомго эч жерден Кандай таппайсың. жүрөт бул? Эгерде тапсаңар бизден арзанчы. Ошол жерден биз 2000 сом дагы скидка кылып беребиз ошонун баасынан. Макул, мына келиштик. Иним, канча жүрүп берет бул? Бир зарядта. Бул бир заряд менен примерно 60 километр жүрөт. 60 жүрөт, э? 60. А заряды ошол 7 сааттын ичинде. Ылдамдыгы деле 60 километр. А, машалла, тез жүрөт экен да булар. Ооба, бул вообще эле сонун. Могу моделибиз бул Скромный экен, скромный достор. такой, өзүбүздүн тип бойдоктор сурагандагычы. Бойдок. А. Мынтип понтоваться этип жүрөм дегендерге. Мына, достор, мына цвети да аябай жакшы экен, э? Нарда грейге окшойт. Так. Буну, иним, канча жүрүп коюп атат бул? Бул Бир зарядта 50 километр жүрөт. Так. Ылдамдыгы 40-45 километр. Азыр бунун баасы 45 000 сом болчу. Азыр буга скидка болуп атат, эй. Канча? Жетишип калгыла. Айт бол. Могу менен могу экөө бирден эле калды. А, бирден барбы? Могу Достор, экөө мына бирден барак. Экөөнүн баасынчы Канча беребиз? 35 миңден кылып беребиз. Вай, машалла, мына 5 тал, достор. 43 миңден өзүң саткансың, мен тартканмын сени. Ооба. Азыр буну 45 миң сом деп турган. 8 миң түшүрүп койдуңбу? 8 миң эмес, 10 10 миң миң сом болуп атат. 10 миң сом скидка. Машалла, мына, достор, 10 миң скидкасы менен. Так. Ночь лялечкаларга, кыздаргалары. 43 000 сомдон болчу. 43 000 сомдон болчу. Азыркы баасы 34 000 сом, 9000 сом скидка. 9000 сом скидкасы менен 34 миңге, достор, мынандай бежевый түсүндө. Ва, бул баягы кыздарга, жаш кыздар, мектеп кыздарга, университет баягы студенткаларга аябай сонун. Бул канча басат бир зарядда? Бир заряд менен бул деле 50 километр. 50 километр жүрөт. Машалла, достор, мына 2-3 күн баягы барат экенсиңер да жумушуңарга. Так, эми эркектерге кел да. О, танктарга келди. Дегендерге грузовой. Мына, достор, айылдарга. Эки дөңгөлөк. Эки дөңгөлөктүү. Кана эки дөңгөлөк? Эки дөңгөлөк и үч амортизатор. Машалла. Грузоподъемность, сиз таң каласыз азыр. Канча? 400 килограмм. 400 килограмм көтөрөт ушул. Ооба. Мына 400 маш Могу. Жалаң металлический экен, э? Пластмассасы жок экен. Талаада ойлонбой эле айдайт. Талаага басканы. Талаада ойлонбой айдайт. Достор, Айыл бир жери де металл пластмассасы жок экен, достор. Но айылда ойлонбой да айдайт. Но баллондордун чоңдугун көргүлө мына. Канча жүрөт бул бир зарядда, иним? Биздин клиентибиз отзыв жазды. 70 километр жүрдүм бардым деди. Дейт. 70 километр ровно жүрдүм дейт. Мына, достор, 70 жүрөт экен. 70 жүрөт экен. 400 килограмм көтөрөт мына артында. Мына өзүңөр переделка жасап алса болот, а, каалагандарга. Мындай чоңойтуп, бирдеке кылып. Туруп мынтипчи. Ооба. Талаада жөн Талаада эле алып алып жүрө каптарды турган болсо. дас таштап деген. Ойлонбой эле, ойлонбой. Мына, жакшы. Жакшы. И мына француздарга келдик. Француз. Француз. Француздун баасы 53 000 болчу могунунчу. И Азыркы баасы 8000 сом скидка, 45 000 сом. 45 миң сомдон. Мына алдынан көрсөтө. Эмнеге француз деп атам? Бул баягы бир көздүк. Мына. Вау. Буну бир эле калдыбы сенде? Барбы? Бир эле калды. Бир эле калдыбы? Бир эле, буну алып кетти да элдерчи. Достор, мына супер акцияга ээлешип калгыла, достор. Баарды көрүп эле элдер алып кеттик, арзан экен, арзан экен деп элечи. Машалла, ини. Силер деле жетишип калдылар, туугандар. Ооба. Так, эми Бул модель. Найска келдик. Найс. Найс. Аябай жакшы көрөм. Мен буну Жалал Абадта иним, баягы подписчиктер көргөн болсо, мен баягы администрациянын жанында минип, өзүм тест драйв кылып да көрдүм. Достор, 50 километр басат экен, а? 50 километр бир заряд менен. Ва, машалла, достор. Ылдамдыгын өзүңүз көрүп. Ылдамдыгы, ооба, 50 55ке чыгат экен. Ооба, 55. Шаардын ичинде смело басат экенсиңер. Достор, Ойлонбой мына эле. фараларын көрүңүз, подфарниктери бар, дальний, ближний фара, поворотниктери бар, достор. Сигналка, автозапуск, бар жогу бар, короче. Канча беребиз, эй, иним, айт муну. Мунучу 43 миң сатканмын. Ооба. Өзүңүз билесиз. Билем. Ооба. Өзүм саттым. Азыр сизден деп чалгандарга 37 миң акция. 37 миң акция. Доллар баасы 37 миң. 37ден, достор, үлгүрүп калгыла мына. Мына лялечка эмне бул кичинекей? Вау. Лялечкабыз кичинекей көрүнгөнү мененчи. И? Бул брендовый. А, бренд. Бренд. Мына брендпи бул? Кытай бренд. Пластмассаларычы анча мынча сынып кетпейт могу. Плитасы. Мон карагыла, э. Ооба, көрдүңүз да. Необычный экен, э, жумшак, э, баягы. Вообще Резинага окшош экен, достор. Дермантин эмес, могу чоюлушун карасаңыз могу. А, мына Көрдүңүзбү? кожа экен да бул. Бул вообще сонун. Канча бул, булар кандай Булчу? болуп? Буну 49 миң сатышкан. 49 сатышкан. Ооба. И Азыркы баасы 43 миң сом. 43 миң сом. 6 миң сом скидка. 6 миң сом скидка менен. Достор, мына эстеп калгыла булар баарын. Бунун көлөмү кандай экен? Мотору 500 ватт болот. Ооба. Ылдамдыгы примерно 45 километр. И А запас хода 50-55 километр. 50-55 басасыңар экен, достор, бир зарядты. Ооба. Жакшы. Так, мына буну баарыңар билесиңер. Бул Фит. өзүбүздүн спорт модель. Ооба, спорт фит деп коебу, кандай? Спорт Так, модель. спорт модель. Булар арзандап калдыбы, инем? Булар вообще акция болуп кетти. Канча болду? Сиз айтсам, Айт эми, эй, клиенттерге чалсын. Мунучу өзүңүз Ооба. билесиз, минтип багаж менен сатканда 42 миң саткан. Ооба. Кийин 35 миңге түшүрдүм. Ооба. Азыркы баасы шок. Шок, айт. 29 миң болор баасы сизден чалса. Менден чалсаңар 29га электроскутер алат экенсиңер ушундай. Баягы билесиңер, э, 22 миңге мындай өлүп калганын берип атат. 29га действительно мощный, 50 километр бир зарядта басат, а бул, а? Ооба. Скорость ошондой 45-50. Скорость 40-45. 40-45. Ооба. 40-45, достор. Вообще мощный мындай. Бул жылдан уже текшерилип бүткөн модель да. Элдер билет муну уже. Так, достор, бензин бар дедиң, а, сен бирөө? Бензиндели, бензиновый скутерлерибиз бар азыр. Наличие Жаңы бар, а? Жаңы Берки модельдер видеодо келип бар. калды. Ооба, Азыр берки могу видеону самурай койдум. Модельден бирөө эле калды. Мына самурайбы бул? Ооба. Так, бул чынында самурай экен. Бул бензин, достор. 149, 150 куб да эми бул. 150 куб. 150 куб. 150 куб, туугандар. Документ Баасы- кандай болуп атат? Бунун Доверенность жазып бересиңби? Купля продажа жазып беребиз. Өздөрү барып Полный документтерин оформить этип. тактап беребиз. Ооба. Даяр болгондон кийин өзү экспертиза барып туруп, полный дайындап, абасы болуп. Өзүгө номер басып алса болот. Сразу өзүнө Смело. оформление кылат. Сразу өзүнө. Машалла. Буну да шок болуп атабы баасы, айт. Муну 75 миң сатканбыз. Ооба. Азыркы баасы акция менен 70 миң. 70 миңден 5 бери. миң сом скидка. 5000 скидка, достор. 70 миң сомго бензин, курьер болуп иштейм дегендерге мына, достор, силерге. Бензин скутер. Ва, мына. Мунун ордуна баягындай коюп алса болот да, чоң. Темир жасатып алса. Мына, достор. Туугандар, дагычы бизде бул самурай модель, максима модельдери бар. Дагы танк модель бар. Аны кийинки видеолорго отдельно кылып жасап берейин сага, а? Аны Мына отдельно бензин видео кылабыз, а? Кошпойбуз, туугандар. А, болду. Ушул видеону шашпай көрсөңөр, баягы аны да кошуп коем. Так, буну тарттык, иним, буну тарттык. Мыналарды айтып коеюнбу? Мыналар кандай болуп атат, эй? Туугандар, могу муравейлер. Муравейлер, кара, 5-6 штук бар экен. Ке, шуну акция кылайлыкчы. Акция Даниярдан дегендерге. Булар, билесиңер өзүңөр, 120 миң, 130 миң сатылган. Ооба. Туурабы? Тура. Азыр ушуну келип алам десеңер, Даниярдан десеңерчи, 100 миң сом. 100 миң сом. 100 миң. 20 30 миң скидка. Кеттик, 20 миң скидка кетти. Скидка. 100 миңден муравей. Канча бул көлөм? 1 тонна? 1 тонна алабы? Алат, 1,5 тонна алат. И 1,5 тонна. 1,5 Мыналар. тонна. А мыналар чоңдор 1,5 алат экен, достор. Ооба, 1,5. Подъемниги менен экөө бар экен. Мына 1 тонналыктар бар экен, достор. Булар бүт баары механический подъем, мынтип самосвал. А баары да барбы самосвал? Самосвал баардыгы. Электрический Вай, самосвал эмес булар, туугандар. Ооба, баягы. Механический, колдон эле көтөрөсүңөр. Ошондо Аны коюп алса болот. Каалоочулар өздөрү жасатып атат баягы. Жасагандар бар. Бар, Туугандар, бар. эгерде могу акчасы эми көрүп турасыңар, арзан эле. 100 миң. Жасатып аламсың. Стоит экен, э? Жөн эле. Жөн эле. Достор, азиз иним, билесиңер, достор. 5 жылдан бери ушул базарды жарып атат электроскутер боюнча. Туугандар, булчу Данияр байке постоянно мени видео тартам дейт, мен чыкпайт элем. Эми видео чыгып Биринчи жолу чыгып атам деп Биринчи жолу чыгып атам. Рахмат, иним, жакшы контент жасап бердиң. Менден чалган подписчиктерге мындай от души кылып бер. Сиз өзүңүз сурандыңыз, ошон үчүн Ооба. полный скидка кылып бердим. Мына, достор, 10дон баштап, 20дан баштап эң ками 6000 скидка бар. 5000 скидка болду. Бешке, эң азы эң беш. аз дегенде 5000 скидка болду. Жакшы экен, достор. Неге? Данияр байке суранып калды. Уже күз келип калды, укам, сатып бер, сатып бер. Эмне кыласың ушунча скутер дедилер, анан майла. Скидка жарай аладык. Мен деп туруп, мен скидка кылып салдым. Туугандар. Рахмат, иним. Бул азыр мыналар силерге көргөзгөндөр наличии Бишкек, Жалал Абадта бар. Жеткириш жолдору түндүк, түштүккө сүйлөшүлөт. Достор, ошол баардык ассортимент Жалал Абадта да бар. Биз азыр бул Вефа центр, билсеңер, Бишкекте Вефа центрдин мына тушунда эле турат. Достор, лайк, комментарий, элдерге, группаларга таратып коюңуз ушул баланы. Биздин адрес Горького 112. Мына.